Зулайка эне, куттуктайм сизди. Рахмат. Баатыр эне болушуңуз менен. Рахмат. Өмүрүңүз узун болсун. Ошо балдардын сый урматын көрүп жүрө бериңиз. Айтканым келсин. Ысык чайын ичип, төрүндө сыйын көрүп дегенде, эне. Айтканым келсин. Биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич дагы өзүнүн мындай күбөлүк медали менен берип отурат. Өзү кол коюп, ал киши дагы силерди аябай сыйлайт. Ушундай жүзүңөрдөн жылмаюу, мекенге болгон, үй бүлөгө болгон, балага болгон сүйүү жүрөктө болуп, ушинтип жүрө беришиңерди биз тилектешпиз. Сыйлыгыңыздар кут болсун. Албетте, сиздердин мээнетиңиздер чоң. Ушул ден соолук каалайм сиздерге. Тапкан уул кыздарыңардын жакшылыгын көргүлө, уулдан урмат, кыздан кызмат көрүңүздөр. Негизи аял заты бар, аалам тынч дегендей, сиздер бар, биз жүрөбүз. Сиздердин демиңиздер менен, сиздердин батаңыздар менен биз ушундай даражага жетип атабыз. Качан колубузга тиет экен деп аракет кылып, мындай үмүт кылып жүргөндөрүбүздүн баардыгын колубузга карматып, бизди ушунчалык сүйүндүрүп отургандыгыңар үчүн силерге чоң рахмат, чоң рахмат, ыраазычылык кылабыз. Силерге да жараткан Алла өмүр берсин.